Видеода мен сиздерге Кореяга кайсы убакта келип иштеш керек жана азыркы убакта Кореяда биздин кыргыз мигранттардын абалын айтып кетем. Кореяга эгерде иштейм деп келе турган болсоңуздар, бул жерге жылдын эки мезгилинде келсеңиздер болот, жазында келсеңиздер болот же күзүндө келсеңиздер болот. Ошол убактарда жумуштар болот. Жазында апрель айынан башталат, күз болсо где-то августтан бир немелерине келсеңиздер болот да, эгерде иштейм деп келе турган болсоңуздар. Азыркы бизде Кореяда кыргыздардын E9 визасы менен келгендер гана иштеп жатышат. Кыш учурунда E9 визасы эми баягы Кыргызстандын контрагы менен келгендер, атайын жумуш деп ошолор иштеп жатышат. Биздин мыйзамсыз түрдө келип иштегендер жана турист болуп келгендер кыргыздар жана мультивиза, бизнес виза алып келгендер, булардын баардыгы азыр өтө кыйналып жатышат. Себеби эми баардыгын айтпайм, баардыгы кыйналып алат деп азыр комментарийлерде жазып жибербейли. 80% кыйналып жаткандар. Эгерде мен менен кошулгандар болсоңор лайк басып коюңуздар. 80% кыргыздар азыр кыйналып жатат. Себеби кыштын күнү жумуш жок. Бизде жумуш бар, бизде жумуш жок. Бирок кыштын күнү негизи эле жумуш жок болот. Бир жумада бир эле жолу жумушка чыгып калышыңар мүмкүн. Же бир айда 10 күн жумушка чыгышыңар мүмкүн. 10 күндүн акчасын баягы квартираңарга бересиңер, тамак ашка бересиңер. Болду. Ошого эле жетип калат да. Ошо эгерде келе турган болсоңуздар, жазында же күзүндө келиңиздер. Кышында жумуш жок, жайында климат Кореяныкы өтө ысык. Жана айтып кетейин, эгерде Кореяга ишке келем дей турган болсоңуздар, бир аз корей тилин бир аз үйрөнүп алыңыздар. Жана жумушка керектелүүчү сөздөрдү жаттап алыңыздар да. Ал интернетте көп эле жерде окутуп жатат. Ошол баягы ошолорду жаттап же кагаздарга жазып алыңыздар. Себеби тил билбесеңиз бул жерде бир аз кыйналып кетесиздер. Ошондой. Макул, сиздерге чоң рахмат окуп койгонуңузга. Ошо, ассаламу алейкум. Абандай
Altyazı M.K.